Ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш чараларынын натыйжасында Ысык Көл областынын аймагында баңги затын өндүрүү жана сатуу менен алектенип жүргөн, мурда соттолгон, 1979-жылы туулган ТМК, 1984-жылы туулган ЧББ жана 1998-жылы туулган ЖТБ, 2000-жылы туулган МУД, 2002-жылы туулган МИЭ аттуу жарандар кармалган. Кармалган жарандардын үйүнө кечиктирилгис тинтүү жүргүзүлгөн учурда үйүндө катылган баңги заттар жана баңги затын өндүрүүгө колдонулуучу шаймандар табылып алынган. Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын баңги затка каршы күрөшүү кызматынын ыкчам өкүлдөрү тарабынан келип түшкөн маалымат боюнча бул жак жаран, камалган жаран. Сиздин аталган автоунааңызда мыйзамсыз кандайдыр бир заттар барбы? Если бар болсо, сиз деген тергөө кызматына өз ыктыярыңыз менен өткөрүп берүүгө. Чөнтөктө. Марихуана. Документтерин. Пиканто үлгүсүндөгү автоунаадан өзгөчө жыты бар капка салынган чөп алынды. Ой, блядь. Наручники, братан, надень. О, Отурсаң. Я в туалет хочу. Не, болду, середина келет. Братан, Какой собачий. Хайп сделаем деп отур. Не надо, не надо, брат. Телевидение. Бля, пиздец. Садись, садись. Садись. Успокойся. Айтсын кайра. Успокойся, болду, отур. Отур, болду. Успокойся, э. Ты завтра пожалеешь. Э, родная. Завтра пожалеешь. Мына досуң келди, успокойся. Восток 5те ичип отурган. Кое берме, байкем берет. Блин. Не трогай меня! Хорошо. Меня не трогай. Мындай болду, мындай турдум. Меня не трогай. Жакшы. Не Бля, жанатан бери кармап видео тартып атпайсыңбы, родной? Не трогай меня! Видео тартып. Качан тарттың? Видео тартып. Карасаң. Эмне сүйүп атасың бул? Э, бияка эмне сүйүп атасың дейм? Э, токтот дейм бияктан. Э, бала, эмне сүйүп атасың биякта? Э, бир элдер тамактанып аткан жер бул жер. Все хорошо. Ташта алдыгы арагың мусорго. Курилка да бияк. Арагыңды ташта да, мен сага. Бул жер курилка болгону менен арак ичип аткан жер эмес. Сиз экөөңүз жаңы эле ичип атпайсызбы? Э. Жаңы эле ичтик го сиз экөөңүз. Мен ичпеймин, мен өмүрүмдө ичкен эмес. Ичпедикпи жаңы эле? Өмүрүмдө ичкен эмесмин мен. Ал. Байке, коюңузчу, тамашалабай. Ал, мейли, арагыңды ал, ташта мусорго, крышкасын жап, бутуңдан турат крышка. Ооба. Ал. Жана эле мен сага туалетке жибердим го сени. Жок, байке, сиз туалетке жиберген жоксуз ами. Ал дейм, ал, крышкаңды жап. Сыртында турат. Аз тартып тур, азыр көп сайын. Болот. Братан, тартып. Бир. Жардам бергиле, мени уруп Эй, атат. урба. Уруп атат деп кой да, блядь. Анда көтүн кыйс, анда кыйылдатпай. Эй, эмне дейсиң? Я эмне дедиң? Эй, эмне дедиң? Эй, азыр өзүңдү, азыр өзүң кыйырлап калбасың, жөн турчу, азыр жакшынакай болуп кыйырлап кете бер. Кайра салсам. О, дальше фамилия. Хорошо, хорошо. Нет, давай, повторяй. Медленно, медленно. Отурбайм. Келе, медленно, кел. Тартпа да. Жүрөм, тартпа. Машина отурбайсың, спокойно отурасың. Жүр, машина отур, спокойно. Алматикадан мен эме протоколумду алып алып Дордойго. Алып кетем. Эмем бар. Печенье бар, анан суу бар, алып алгыла. Ой, теппе. Эмечи? Чалматика. Ой, Эден, иди. Жап, жап, жап. Наручник жокпу? Өйдө тур. 16 жылчы. Эңиң дурайын, шүмшүк десе, бияка отурчу. Жөн, жөн, мушташпа, мушташпа. Эй, өчүр. Жөн, жөн. Мисалы, башыңды жерге сал, ёбана в рот. Алты и так эме болуп. Сука, бүт алтон бар, бир бүттү. Пусть. Жар. Ажы, ажы, медленно. Көтөргө көтөр. Эй, кой, кой, жыл, жыл, машинаны коюн, ключ. Тепкилеп атат. Тартып калды. Тартып калды. Бир кол. Выключите, пожалуйста, камеру. Это выключите, пожалуйста, камеру. Не надо. Выключите, пожалуйста. Уберите. Уберите. Камеру выключите, Убери, пожалуйста. Вы не имеете права меня снимать без моего разрешения. Объясните ему, он не имеет права, по сути, правильно же? Какое право? Имеет право. Покажите, пожалуйста. Покажите. Что он имеет право снимать меня? Тартыш керек. 85. Булар эмне алды? Ким алды? Кийсия. 14 эмес. Ну, Чыгат. Жап калабыз да. Сүйлөйсүң. Мен да баягы көчө сүйлөгөн чыкты. Машинасы кайсы я? Я машинасы кайсы? А, болду. Давай, ушунун жанынан эметип көрсөң. Бери. Кел абаяктан эле. Жылдын 31-январь күнү таңкы саат 04:30 чамасында Медерова Алматинка көчөсүнүн кесилишинде жогорудагы унаа шектүү болуп көрүнгөн, токтотулган учурда спирт ичинде жыттанып, Наркология бөлүмүнө келген учурда аныкталып, унаасы айып короого токтотулат, тийиштүү протокол түзүлөт. Албайт да. Что, покурим? Кеттик, көрбөйсүңбү? Каяка барабыз? Каяка барайлы? Жеттик, тияка жетишелиби? Каяка барайлы? Билбей атпайм каяка алып барышты. Манаска эле алып барайлы. 306 номерлерди чыгарсыз. Алып турсаңыз. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул Белоруссия мамлекетинин мамлекеттик белгиси 0001 БМ 01 дейт жана Кыргыз Республикасы мамлекеттик белгиси 7666. Мынакей, а бул автоунаанын өзүнүн номери бул мына могу болот да, 01 KG 085 BI. Ал эми бул автоунаанын өзүндө болсо вообще эле башка номер тагылып турат, С$ 5718. Эгерде бул айдоочу бир кандайдыр бир жол кырсыкка катышып, ордунан изин сузатып турган болсо, бизге бул табыш кыйын болуп калат да. Себеп дегенде, болбо деме базада жок номерди тагып алган. Анын үстүнө жанакы автоунааларды арендага берген жарандардын баарына кайрылып кетмекчимин. Автоунааңыздарды бергенден кийин жакшылап контролдоп коюңуздар. Себеп дегенде, арендаңыздын акчаларын бербей, бизге ушундай учурлар көп келет да, арендасынын акчасын бербей, дал ушинтип башка автоунаанын номерлерин тагып алып, неме жок номерлерди тагып алып айдап жүрүшөт. Азыркы учурда бул номерлер дагы биз тараптан алып, сотко чара көрүү үчүн жиберилет. Сиз наркотикалык мас абалында автоунаа башкарып жүрөсүз, туурабы? Анын үстүнө жасалма номер тагып алыпсыз автоунааңызга. Жасалма номерди эмне үчүн тактыңыз, эмне себеп менен тактыңыз? Кыргыз Республикасынын укук бузуу кодекси бар, 444-берене. Ошонун негизинде жасалма номер таккан болбойт автоунаага, жасалма белги такканычы. Сиз ошону таап алып, автоунаа башкарып жүрөсүз, анын үстүндө сиз наркотикалык мас абалында болуп чыгып атасыз да, бияктан заключение. Мына, анын үстүнө айдоочулук күбөлүгүңүз дагы жок. Азыр эми автоунааңыз айып короого кирип, сизге тиешелүү протокол түзүлөт. Ошо протоколдордун баары сотко кетиризебиз. Сиздин үстүңүздөн чара көрүү үчүн, макулбу? Бүгүн мынакей өзүңүздөр көрүп кеткендей, күндүзү айдоочу наркотикалык мас абалында, анын үстүнө дагы автоунаасына жасалма номери, жасалма белгисин салып алып айдап жүргөн. Азыркы учурда наркология бөлүмүнөн бизге наркотикалык мас абалында экенин тастыктап беришти. Автоунаасы айып короого кирди. Өзүнө карата тиешелүү протоколдор жазылды. Эми бул протоколдор сотко айдоочунун үстүнөн чара көрүү үчүн жиберилет. Анан ушул жерден, урматтуу айдоочулар, мас абалында эч качан унаа башкарбаңыздар. Сиздердин жашоо, сиздердин кыймыл аракетиңиздерден башка жарандардын өмүрү дагы тиешеси бар. Урматтуу айдоочулар, жол кыймылынын эрежесин так сактаңыздар. Токтоңуз, токтоңуз, токтоңуз. Кыз, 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 коркпоңуз. Электронный болот да, ошо берсеңиз дейм. Байкеси, документ туруп атам. Эмне аргыңды? Айдап кете берем да. Бас отуруңуз дейм. Жок, отурбайм мен, айдап кете берем. Талапка баш ийип коюңуз дейм, байке. Жок, сен мени уруп атасың. Урган Мен жоксуң. отурам атпаймынбы? Сага отурам Отуруңуз атпаймынбы? анда. Жүрүңүз, отуруңуз. Эч ким урган жок сизди. Сиздин аргыңга чалгылап атасыз. Отуруңуз. Айдап кете берем, айдап кете берем. Отуруңуз дейм. Айдап кете берем, барбай. Азыр күч колдонуш керек болуп калат, байкеси. Отуруңуз дейм, тынч эле. Отуруңуз. Отуруңуз. Отуруңуз, байке, жакшылык айтып атабыз дейм. Жүнч. Отуруңуз дейм. Жүнч, пожалуйста, жүнч. Автоунаага отуруңуз. Отур дейм. Бол, бол, бол. Отур, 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 отур. Отурдум, болду. Жүрүңүз, наркологиядан өтүп коелу, байке, анан. Сиз чыгып алайын, анан чыгып. Жок. Жок, Жүрүңүз. Жардамга бирөөнү сурап. Иә. Жардамга бирөөнү күтүп атып дейм азыр. Жок, жүрүңүз. Жүрүңүз, эч кимди күтпөйт, жүрүңүз. Жүрүңүз. Үйлөңүз, жакшылап үйлөңүз. Үйлө. Катуу эле үйлө, үйлө, катуу эле. Анан тартпай, наоборот, үйлөңүз, байке, сиз тартып. Боло, нормальный үйлө да. Тигичти этпей, нормальный үйлөсөң. Ичип алышат, анан кийин отурушат да ошо. Үйлө, үйлө, Үйлөңүз, байке, керек. Дагы убакыт бар, үйлөңүз. Байке, убакыт бүтө элек да, эми айтабыз, үйлөңүз, убакыт бүтө элек. Үйлөңүз жакшылап. Азыркы учурда аталган айдоочуну наркология бөлүмүнө алып келгенбиз. Алып келген учурда айдоочунун спирттик ичимдиги ичкенин аныктап беришти. Азыркы учурда автоунаасы айып короого барат, өзүнө караша тиешелүү протокол түзүлөт. 27-январь күнү Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө БД аттуу жаран арыз менен кайрылып, анда ошол эле күнү болжол менен саат 18:15тер чамасында мечиттердин биринде белгисиз адам анын документтери салынган сумкасын уурдап кеткенин билдирип, тиешелүү чара көрүүнү суранган. Бул факты боюнча уурулук беренеси менен кылмыш иш козголгон. Тергөө жана ыкчам иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан 2008-жылы туулган шектүү жаран кармалып, тергөө кызматына жеткирилген. Тергөө иши уланууда.